Чың Манас баатырдан баштайлык анда моолу, кетмен туяк эң зору, кенен жердин тулпары, кара байыр казанат, калбыр өпкө жез билек, Манас хандын тору чаар, ээленип жулкунуп, эр өлгөндөй булкунуп, кагышка кирип барганда баскан ташы быркырап, жолуң үйдөй чоңданган. Ошондо жолборс Манас көк жалдын төбөсүндө чыркырап, койдой эти бөлүнүп, коёндой жону түзөлүп, арандай оозу ачылып, кан аралаш ак көбүк, ошондо мөңүрөгү гана чачылып. Муну ошондо карасаң, эр Манас кирди кагышка, калышка келген баатырдын. Мына карап олтурсаң, комо койлу сыр найза колой түбөйдөн аштады, коргоп колтук ачпады, найзасын канга чыптады алышка келген баатырды. Ошондо коёндой гана жерге ыктады. Деп айгай салганда, айгайлап Манас калганда, 700 экен баатырым кетип, Манас хан кургайта уйта деңчи, ачып көздөр жумганча. Ошондо 12 балбан, 12 балбан катары сурайып жаткан кез экен. Анча мынча жерлерден далай далай балбаны тырайып жаткан кез экен. Мына карап олтурсаң, күрмө кийген балбаны өлүп жатат сырайып, тий наркы бетте тырайып. Муну ошондо эр Манас күүлөнүп келди эле, көкүрөктүн тушу деп, так ошондо найзанын учунан учун, так ошондо найзанын учун Манас каратып, ой, жүгүрүн жааны келген Манасын ошондо жапырта берип койду эле. Ошол кезде карасаң, атынан түшкөн эр кочку тоңолонуп түштү эле, тоураган тоурап ошол кеткендей, жер алдына тимеле кирип, анан жеткендей, силктегенде силкилдеп, жаны чыгып баратат улам улам диркилдеп. Карап турсаң, Манасың таалайың артык жаралган, тору чарсаңга бир салып, тобокелдеп кыранын бел артына мекчейип, кабыргасы бириндеп, караса көңүл бөлүнүп, каарманган курдун кан ичер чагы көрүнүп. Муну ошондо эр Манас күүлөнүп келе жатканда, эрден көчүп кылчайып, о, мына карап олтурсаң, Манас келип койгондо, кочкуну Манас сойгондо, аттан гана түштүң, эр кочкун ошол кезде сурайбы. Howdy. Эңиренден ири салып, түс салып, тулпар бутун талдырып, анда санда чалдырып, күн 2 күн жол жүрүп, тал чокунун башына эрендер азыр жаялды. 2 күндөн 2 түн өлгөндө көк жал таянды. Тал чокунун кырына эми чыгып турганда, эрениң Манас кеп айтат, тыңдаң алмам деп айтат. Тете тиги көрүнгөн кайсы хандын келүүсү, кайсы хандын челүүсү? Бириги жаткан мунарып, карасаң көзүң тунарып, кайсы хандын ордосу суу төкпөгөн жүгүрүп, кайсы хандын жоргосу? Тете тиги көрүнгөн кайсы хандын жери эле, кайгы тайдын эли эле деп сурасаң, шер Манас анакең анда кеп айтат, анда мындай деп айтат: айланайын эреним, аламда жок береним. Тете тиги көрүнгөн мунарык тартып бөлүнгөн Сазан деген жер ошол, арман айман күбө гана жердин эли ошол деп, макел малгын эр деген, анда маанилүү гана кытай жер деген. Бери жака келгенде кечең өз такымга камчырып ойногон жерим ушул жер, агын сууну дайраны Манас бойлогон жерим ушул жер, Дуудунун кызы. Мунаны жандаган жерим ушул жер. Кытайча тилим балдырап, арман сайраган гана жерим ушул жер деп ушундай айтканда, эрениң Манас кабылан чары чыгып көзүнө, зары чыгып бетине, кече сен тайган иттей жегенде, Таласка тендип келгенде, айланайын, алаке, ак боз мени чалдыр алдырып, ай туягын чалдырып кагылайын, алаке, бейжин жайын сен айтчы, бейжин жайын канаке, алакең айтчы дегенде, эң ошол кезден, алаке, айтпаганың дагы чын, айткан кептен момундай кайтпаганың дагы чын. Андан бери барганда, Таласка конуп калганда, аруу кенде кыз берип, кыздан тандабыз берип, коюнуңа кыз салып, кыздан тандабыз салып, байтал менен балгымыз чайкап чайкап куйдуруп, алаке, сагасын туруп сураганың дагы чын. Ошондо бечин жайын мен билсем, оңбой гана калайын деп, ошондо гана кең айтпаганың дагы чын, айткан кептен көчөрүп, ошондо айтпаганың дагы чын. Эм ачтып күнүнө жетейин деген экенсиң, ушу жерде жериңе, алаке, кетейин гана деген экенсиң деп. Али. Жаштасың ба кичине? Айны кушайлы. Кечеге курудан көйнөгүм тартсам жетпейт, мойнуман адамга кор кылбай, айланайын, ай күнүм. Ошол ана жаткана мени койнуңа көй курудан көйнөгүм көп тартсам жетпейт, койнума көрүнгөнгө кол кылбай, айланайын, көй кашкам. Ошол күнү жаткана мени койнуңа ошондо жеңекең болду ыйлап салып, бардигерге жанып, кечен алтарган ордо чапканда, төбөбүздөн басканда, кан төрөмдөн айрылган, кара кийип кантып, ошондо төрөсүнөн айрылган, калың журттун барылап, кемпирилап, чалылап, ошондо карагайлап, талыйлап, мен аркалап келген бу карга. Агантем арманым гана айтып зарылап экен. Таластан бери тартканда Манастын дүрбүсүн ала келген эмесмин иттерге кырагыйбастан. Ошондо санагана келген эмесмин. Кармай калып мерип жегекен көзгө тартып жиберип, ат келген жагын караса, келе жатат жаныбар арба курган союн куруп. Ошондон алтымыш гана буудан соңунда башын жерге салыптыр, коржоңдогон тору болбой чуркап алыптыр, мойнун жерге салыптыр, арам өлүп союлгур болбой чуркап алыптыр. Эңкейишкен келгенде иликтей колун сайынат, үрт аянда бергенде арба курган буудан аткудейнай кокуй чалгуругун ганам жайылат. Тана түзгөн келгенде тамары жерден тарсылдап карабыл туздук көнөкөйдө карсылда карандай ачылып, канаралаш ак көйгө мурого чачылып, Тажыбекте куйругун чаткаяка чапкылап, үстүндөгү барасы арба курган торуну ошондо баратат гана койбой каккылап таштайлы, жатындашың Ысмайыл ушундан кабар баштайлы, 12де семенге ан Ысмайыл деп айтат, атыңдын оозун бура тур, айланайын, атаң айткан кеп ушул менин узун уга тур. Кечен кардын кыргыз көмгөндө, жездең Манас өлгөндө, арба курган эжекең кутургандан кутуруп, эркек кийимин кийди дейт, төбөгө чачын түйдү дейт, ушул турган бу карга, айланайын, семетей, 60 эр кош чалып, чалып барып бер, эжеңдин кандай абалы, агага каршы алып бер, алдыга келсе тайтору, Манас, Манас, Манас тап, Манас табуран чакырып, сүрөт келген семетей, артта калса тайтору, эжең болуу калышта, айтканына көнбөстөн, эрлерге өрүп тарттырып, айланайын. Деп ошол сүрөп эле келгенсем атасы кор эмеспи, арба курган земметей, 60 элге кеп атат. Айланайын берендер, жолдон качпас берендер, ак кудайым чайлашып, эң ат кишини төбөсүң ачык күйгүрсүн, төшү түктүү жүрүрсүн, ак жаныңдын чогурсун, ак бараңдын могурсун, ушу турган букардын көргөнүнө барана, арта тай торо айтканымда көнбөлө, ушу турган эжемди көкөрү кылып алалы, баягы асиеттүү Каныкей капталында сүйлөгөн жалаңач бала бар эле, босу туруп келип атат. Айланайын Каныкей, мен көргөндү көрдүңбү, мен билгенди билдиңби? Жинни келип тутулуп жатыңдасың, Ысмайыл береги сембетеди туп куруп салган жүрөт өзүңдү. Эми келсе, Каныкей, курмандыкка бул жерде чалганы жүрөт өзүңдү. Муну ошондо жеңекең боздойлап, буркурап, чыңырыйлап, чыркырап, боконо сөгүп олкулдап, ичеги солкулдап, алдагы окуйн этейин, баладан өзү детирбей артта калса, тайторуңа көлүмдүн артынан ак алып жүрөккө окуя жанданган мурун кетейин. Муну ошондо жеңекең кайра берип атарга назар салды эле, алдагы окуй дүнүйө ай, кече кыргыл баштап карысы, 40 чоронун барысы тегиз сүрүп алыптыр. Кече канда калган жыганы канаганын мыйманы, сарыласындын ат минген, сарырап тон кийген Азизхандын Алмамбет аяшыңдын аты деп, алдагы окуй кудурет жетип кетти аты деп, ошо сүрүп алыптыр. Мунун бия жагында көгаласындын ат минген, көгүрап тон кийген Акбалтанын чубагы, катыле Манас болбосо эриндин бири кудагы аяшыңдын аты деп, айланайын кудурет жетип кетти аты деп, ошо сүрүп алыптыр. Мунун бия жагында атка жеңил тайга чак, уйкусу жок жолго сак, чыканактап калбаган, чемети уйкуң албаган кара калпак кыргагы кан Манастын сыргагы жеңекемдин аты деп, айланайын кудурет жетип кетти аты деп, ошо сүрүп алыптыр. Мунун бия жагында Мекке кирип каталган, кече мулуя кошо яталган, баягы Халипа кирип каталган, Зайпырыш кошо яталган, ошо сүрүп алыптыр. Мунун бия жагында баягы желпиништин жеринен олуядан өстү эле, ал менен узун чайкаган алтайчы казакта алдынан абайкаган, алда жүрсөң ак жолтай, артта жүрсөң саң болбой, бирең олуяга кайгарыя, ошо сүрүп алыптыр. Мунун бия жагында баягы аяң менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөндөй, аңырайган капчыгай алтымынан бүткөндөй, абадагы улуттун салкынынан бүткөндөй, айланайын канышым 17де бириккен, алдагы окуйн этейин деп, ошондо баягы кыраның Манас көк ашкан арба курган торунун жылоосунан бек кармап, ого көзү гана сүрөп алып туруп.